Рубль көтөрүлүп калыптыр деп көпчүлүк адамдар айтып аткандан, мен ошол нерсеге өзүм бир күбө болоюнчу деп, атайын сиздерге курстарды тартканы келип калдым, достор. Ассаламу алейкум, жамаат, жалпы Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн, буюрса, 8-апрель 2026-жыл, аптанын шаршемби күнү. Буюрса, ноокаттагы түштөн кийинки курс баалары кандай бир, мен сиздерге билип берип чыгайын. Ага чейин сиздер каналыбызга катталыңыздар, лайктан басыңыздар. Достор, биринчи могул жерде Бакай банкта рубльдун абалы көрүп турасыздарбы? 1 сом 10 тыйын 8 центи дагы бар. Доллар 87,30, евро болсо 101 сом 80 тыйын. Бул рубльдун абалы, достор. Анан дагы сөзсүз түрдө каналыбызга катталып койсоңуздар, мына ушундай күнүмдүк сиздерге курстар жетип барып турат. Финка банк. Мына, рубль 1 10,5 тыйын, доллар 87,20, евро болсо 101 сом, туп туура. Анан обменниктерди дагы сурашат, билесиздер, акча алмаштыруучу жер. Рубльдун абалы 1,10 сом, бул жакта дагы эле доллар 87,40, евро 99,50. Ал эми Азия банк болсо, рубль 1 сом 10 тыйын 8 центи дагы бар, доллар 87,30, евро болсо 101 сом 70 тыйын. Каналга катталабыз, лайктан басабыз, достор. Буюрса, бүгүн Кыргызстанда мына ушундай погода, жамгыр демекчи. Анан негизи Бакай Эко Исламик банк дагы бир тартып коеюн. Рубль 1 сом 10 тыйын 8 центи дагы бар, доллар 87,30, евро болсо 101 сом 50 тыйын. Каналга катталабыз, лайктан басабыз.